Саламатсыздарбы, сүйүктүү, урматтуу партнерлорум! Бүгүн күн өзгөчө күн. Эмне дегенде, биздин Кыргызстан мамлекетинин эгемендүүлүгүнүн күнү. Бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Үй бүлөдөгү бакубат жашоо, иштеги ийгиликтерди каалайм жана дагы ойлогон ой кыялдарыңыздар максатка ашсын. Мына минтип жай мезгилинин акыркы күнү, күркүрөгөн күз да кирип келди. Ошону менен бирге биздин жумуш дагы эң кызуу жүрүүдө. Мына бүгүн биздин акыркы августтун 31-и болгондуктан, баардыгыбыз өзүбүздүн заказдарыбызды кылып, командабыз менен иштеп, баардыгын контролдоп, сонун сонун айлыктарга, мына сентябрдын башында баардыгыбыз өзүбүздүн тиешелүү иштеген эмгегибизди, Кудай Таалам буйруган насипти мына ушинтип иш менен, жашоо менен жаркыраган ушундай сонун мамлекетте жашайбыз. Кыргызстаныбыз эң кооз, Ысык Көлүбүз андан кооз. Айлана чөйрөдө бизди тоолор, карагайлар, эң сонун кереметтүү суулары, касиеттүү пансионаттарыбыз, канча канча биздин эң сонун жаратылышыбыз кызыгаарлык, эң сонун жашоодобуз. Ошол жашоону барктап жашайлы. Алла Таалам берген ар бир күндү, ар бир секунданы ырахат алып жашайлык. Баарыңыздарга чоң чоң ийгиликтерди каалаймын. Жакында Алма Ата шаарында боло турган 14-, 15-октябрдагы события, обученияга барып катышууңуздарды чын жүрөктөн каалайм. Бүгүнкү майрамыңыздар куттуу, жүрөгүңүздөрдү кубанткан, эсиңиздерде кала турган күндөрдүн бир сонун күндөрү болушун чын жүрөгүмдөн каалап кетем. Сиздерди сыйлап, урматтап, Салтанат Абдылдаевна.